Кандайсыздар, сүйүктүү менин катталуучуларым, менин көрөрмандарым жана ошондой эле жаңыдан келип аткан конокторум! Эгерде биринчи жолу бул видеону көрүп аткан болсоңуз, анда сөзсүз түрдө катталып коюуну унутпаңыз. Бул каналдан Forever Aloe Vera компаниясынын алоэ гүлүнүн жана балдын негизиндеги жасалган эң сонун табигый эко продукциялары, эл аралык деңгээлдеги абдан чоң бизнес мүмкүнчүлүгү жана ошондой эле ушул бизнес мүмкүнчүлүктү колдонуу менен өздөрүнүн жашоосун 180 градуска өзгөрткөн ийгиликтүү адамдардын ийгилик жолундагы таржымалдары жөнүндө байма бай маалымат угуп турасыздар. Менин аты жөнүм Максат, компаниянын менеджери боломун. Каналыма кош келиңиз! Бүгүн сиздер менен мен моундай сонун Forever Absorbent С продукциясы жөнүндө сөз кылгым келип турат. Бул продукту жөнүндө мындан 3-4 жыл алдын дагы видео киргизгенмин. Албетте, ал мезгилде менде тажрыйба азыраак болчу, билим азыраак болчу. Бүгүн ошондуктан дагы көбүрөөк такталган маалыматтарымды берүүнү туура деп чечтим. Айрыкча азыркы мезгилде, мына жаздын учуру, жаз келаткан учурда, жаз жарыш, күз күрөш демекчи, аябагандай жумуштар көп болот. Ошону менен эле биргеликте адамда кышы менен биздин организмдеги көптөгөн запастарыбыздын баардыгы түгөнүп, алсыроо, чарчоо деген сыяктуу бир топ организмде кыйналуулар дагы болот. Ошондуктан бул продукция жөнүндө айта өтөйүн дедим. Forever Absorbent С негизинен эле биздин организмибизде С витамин бул эң биринчи орунда турган витамин болуп саналат. Эмнеге десеңиздер, биздин организм С витаминди абдан көп коротобуз. Какырсак, түкүрсөк, чүчкүрсөк, С витамин бул водный болуп саналгандыктан, биз тердесек, дааратканага барсак, бизден без конца мындай тынымсыз С витамини чыгып турат да. Азыр, мисалы, тердеп, кургап иштейсиздер, күндүн ысыгында С витамин чыгып турат бизден. Ал С витаминди толукташ үчүн биз күнүнө өзү жок дегенде 4-5 килограммдан цитрус өсүмдүктөрүн жеш керек экенбиз. Биз, кыргыздар, анчалык көп С витаминди күн сайын жей албайбыз. Бир жаңы жыл тойлордо гана көпчүлүк катардагы адамдар ушундай гана учурларда жеп калбаса, башка учурда үйүнө көп деле сатып алып жеген адамдар дагы арабызда жок эмес. Баардыгы беш кол бирдей эмес, баардыгы ушундай күн сайын сатып алып жеп турган дагы адамдар биздин арабызда жок десек болот да. Андыктан С витамин, Forever Aloe Vera С витаминин күнүмдүк өзүңүздөрдүн тамак ашка кошо колдонуп ичип туруу өтө абзел, өтө керек. Анткени С витамин биздин организмибизде эмне кызматтарды аткарат? Бул негизинен эле организмдеги инфекциялык ооруларга жана ошондой эле организмдин сасык тумоого каршы туруусун абдан мындай күчөтүп берүүчү болуп саналат. Кандагы холестериндин деңгээлин төмөндөтөт, ар кандай аллергиялык ооруларды басаңдатууга жакшы жардам берет, тиш эттеринин кан агыштагын токтотот, кандагы никотинди жакшы сүрүп чыгарат жана ошондой эле онкологиялык оорулардын алдын алуучу болуп саналат. Санай берсек, мисалы, химиотерапия нурларын алууда дагы бул өтө маанилүү продукт болуп саналат. Анткени химиотерапия нурларынын мындай зыяндуулугун азайтып, анын пайдалуу жагын көбүрөөк күчөтүп бергенге, адамдын иммунитетин абдан күчөтүп, ошол химия терапия нурдануусун алууда адамды күчтүү кылып бергенге дагы абдан сонун өзүнүн өбөлгөсүн түзөт. Андан сырткары бул өтө күчтүү антиоксидант. С витамин биздин терибиз үчүн дагы өтө пайдалуу. Анткени териде баягы коллагендин иштелип чыгышын баягы жогорулатып берет. Гриппке кабылган адамдар үчүн дагы бул өтө күчтүү иммунитетти көтөрүүчү болуп саналат. Мына ушундай жараттардын бат айыгышын тездетет. Бул санай берсек, С витаминдин пайдалуулугу абдан көп. Ошондуктан С витамин биздин организмибизге күн сайын керектүү өлчөмдө кирип туруш керек. Бирок биз жеп ичкен тамак ашыбыздан анчалык керектүү деңгээлде ала албайт экенбиз. Эгерде сиз мындай чакасы менен алма жеп, чакасы менен цитрус өсүмдүктөрүн жеп аткан болсоңуз дагы, бүгүнкү күндө алардын көпчүлүгү дары кабышкандыктан, аларда биздин организмге керектүү деңгээлде С витамин жок экен да. Мисалга ала турган болсок, 1985-жылы мындай алманы бактан үзүп эле текшергенде, анда болгону баягы 5 гана пайыз С витамин болгон. Андан бери азыр эми канча деген экологиянын бузулуусу, базар экономикасына байланыштуу түшүмдү көбүрөөк алалы деп ар кандай дары дармектерди чачуу менен биргеликте С витамин дээрлик биз жеп аткан баягы жемиштерибизде жокко эсе болуп калыптыр да. Андыктан ар бир киши бул Forever Абсорбент С продуктусун өзүнүн тамак ашына кошумча колдонсо, бул эң сонун организмибизге пайдаларды алып келет. Эми аптекадагы С витаминдерден же болбосо аптекадагы аскорбиновый кислотадан бул продуктунун айырмасы эмнеде, артыкчылыгы эмнеде, ошол боюнча да айта өтөйүн. Өзү толук кандуу С витамин болуш үчүн негизинен сегиз изомерден туруш керек экен. Аптекадагы аскорбиновый кислота деп жазып беришет көпчүлүк учурда, булар болгону ошонун бир гана изомери болуп саналат экен, көрдүңүздөрбү? Демек, сиздер аптекадагы ошол аскорбиновый кислотаны колдонууда өтө көп күчөсө 25% гана сиздердин организмиңиздерге сиңет экен. Ал синтетикалык жол менен жасалган. Тем более биздин С витаминибизде ошол толук кандуу С витаминге керектелүүчү болгон сегиз изомердин баардыгы тең бар экен. Андан сырткары мунун ошол негизги курамы цитрус өсүмдүктөрүнүн экстракты жана ошондой эле папайя бар, бал. Анан буну сулунун кебегине отургузулуп жасалган. Бул өтө бир өзгөчөлүгү, анткени сулунун кебеги организмге киргенде нымдуулукту өзүнө сиңирип алат экен дагы, көпкө чейин баягы көп турат экен да. Бул С витаминдин организмде 12 саат бою сакталуусуна жакшы өбөлгө түзөт, көрдүңүздөрбү? Ошондуктан бул абдан уникалдуу продукту. Ушул продуктуну ойлоп табуучулар Нобель премиясын алган. Демек, Нобель премиясын ушундай уникалдуу продукцияны ойлоп тапкандыгы үчүн берилип аткандан кийин, демек, бул дүйнөдөгү өтө бир күчтүү тамак аш кошулмасы деп айтсак болот. Андыктан ар бириңиздерге сунуштайм: эч качан оорубаңыздар. Ден соолуктун алдын алган бул дайыма маанилүү. Киши баласы ооругандан кийин бир дагы дары киши баласына жардам бере албайт. А бирок киши баласы оорубай жүрөйүн деп, киши баласынын оорубай жүрүшү үчүн бир дагы дары керек эмес, бизге табигый витамин, минералдар керек. Баардыгыңыздарга ден соолук! Forever компаниясы менен өзүңүздөрдүн жаштыгыңыздарды, сулуулугуңуздарды, ден соолугуңуздарды сактаңыздар. С витамин бул чоңдор үчүн да, балдар үчүн дагы эң бир уникалдуу, эң бир сонун продукт болуп саналат. Дагы биздеги көптөгөн продуктылар жөнүндө, бизнес жөнүндө маалымат алгыңыздар келсе, менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Каналга катталып коюуну унутпаңыздар, бөлүшүңүздөр, жактыруу басыңыздар. Сиздер бастырган жактыруу менен, сиздердин бөлүшүү менен кимдир бирөө өзүнө чыныгы керек болуп аткан муктаждыгын алып калышы мүмкүн. Андыктан жакшылыктын жарчысы, жакшылыктын себепчиси болуудан эч качан аянбаңыздар. Пока, пока.